Саламатсыздарбы, урматтуу компаниянын партнерлору! Кечээ бизде промоушн башталган, бүгүн дагы өзгөрүүлөр кирди, жакшы жагына өзгөрүүлөр кирди. Партнерлордун көпчүлүк суроолору боюнча биздин промоушн жакшы жакка өзгөрдү. 1-марттан 30-мартка чейин 2 ай толугу менен сиздер 196 долларга карта алсаңыздар, төрт товарыңыздар бир косметика кошулуп берилет. Эгерде 504 долларга контракт кылса, анда 12 товарын алат дагы, эки косметика кошулуп берилет. Эгерде апгрейд кыла турган болсоңуздар, анда жети товарыңыздарды аласыздар жана ошондой эле бир косметика кошулуп берилет. Кийинкиси, эгерде сиздин жасаган товарооборотуңуз личниктерден 1000 долларга болсо, анда сизге компания бир косметиканы белекке берилет. Эгерде сиздердин новичокторуңуздар, жаңы келген новичоктор каттала турган болсо, товарообороту бир жагынан 20 000 доллар, бир жагынан 20 000 доллар болсо, анда Кытайга турпутевка 5 күндөн 7 күнгө чейин бекер барып келесиздер. Андан башка дагы бир вариант бар: 15 000 долларды личниктерде жазып, сиздер өзүңүздөрдүн личнигиңиздерден топтолгон 15 000 доллар болуп калса, анда дагы Кытайга бекер барып келесиздер. Кийинкиси, мурунку иштеп аткан партнерлорго, мурунку иштеп аткан партнерлордун бир жак веткасы өсүп кеткен, көбүнчөсү бизде ушундай, бир жак веткасы өсүп кеткен, бир жагында 60, 70, 100гө чейин бар. Эми сиздер Кытайга барыш үчүн бир жагыңыздардан 20 000 доллар товарооборот, жаңы товарооборот жасасаңыздар, сизге Кытайга турпутевка берилет. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Келиңиздер, чогулуп иштеп, Кытайга барганга аракет кылыңыздар.